Ош шаарында каттоого алынган унааларга салык төлөө милдетин жогорулатуу үчүн өткөн жылдан бери салык кызматына транспорт каттоо кызматы жардам берип баштаган. Маселен, транспортторду каттоого тургузуу үчүн айдоочулар алгач унаалардын салыктарынан кутулуп келүүсү кажет. Эсептик кагаздардын негизинде гана адистер унааларды каттап же номерлерин алмаштырууга укуктуу. Сөз милдеттүү түрдө төлөтүп, милдеттүү түрдө каралып калган. Азыркы күндө мындай проблема жаралбай жарандарданчы. Жогорудагы ишмерчемдин пайдасы менен 2016 жылы Ош шаарындагы 35 миң транспорттон 36 миллион сом салык жыйналган. Бул көрсөткүч өткөн жылдарга салыштырмалуу 7 миллион сомго көп. Негизинен транспортторго салыктар чыгарылган жылына жана көлөмүнө жараша алынат. Суммасы 300 сомдон башталып 8 миң сомго чейин. Эми анда убагында төлөбөгөндөр, декабрга чейин төлөгөндөр болду. Биз айыппул салабыз. Айыппул бул 2 миң сомдон салынат. Ал эми экономика министрлиги ар бир облустардан транспорттордун түшчү салыкты мындан да жогорулатып, мамлекеттик казынаны толтуруу аракетин көрүп баштады. Бул боюнча Кыргыз Республикасынын салык кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоорун жогорку кеңештин талкуусуна койду. Сунушталып жаткан өзгөртүүлөргө ылайык 15 жылга чейинки жана кыймылдаткыч көлөмү 4000 куб сантиметрден жогорку автоунааларга салыктын көлөмү 1,5 эседен 4 эсеге чейин жогорулатуу жагы каралууда. 10 жылдан 15 жылға чейін кесіне 60 дейін, әлемі 15 жылдан ашқаннан кейін 45 дейін. Бұл жана ставкалар қала береді. Серепчилер бұл демілгені тықыр иліктеп, андан соңғаны ішке ашыру керектігін ескертшуді. Анткені сунушталған өзгөртү өз кезегінде Қырғызстанға кіріп жатқан жаңы унаалардың жолын бойды. Мындан сырткары қолданылған транспорттордун қаптап кетишине алып келиши мүмкін. Келип эле жарандарыбыздын коопсуздук маселесине келип тата калат. Себеби жаңы автоунаага караганда эски автоунаа көбүрөөк кырсыкка учурашы мүмкүн, бузулушу мүмкүн жана башка нерселер бар да. Ал эми айрым талдоочулар салыктын жогорулашы жарандардын капчыгына зыянын тийгизерин айтып чыгышты. Бирок экономика министрлиги салыктын бул түрү 15 миңге жакын транспорттарга гана колдонуларын билдирди. Кошумчалай кетсе, Кыргызстан боюнча 965 миң унаа каттоодо турат. Нуржамал Баргыбаева, Арген Калбек уулу, Ынтымак.